Тарыхка карай турган болсок, ар дайым арабыздан чыккан саткындар жана эки жүздүүлөр ичтен бүлүк салып колдон келишинче өлкөнү, дөөлөттү кулатууга аракет жасашкан. Биз бир гана өз баатырларыбызды гана билип болбостон, аларга каршы чыккан кээ бирке адашкан кыймылдарды жана алардын ана башчыларын билүүгө да милдеттүүбүз. 4 халифанын халифатчылыгынын аягында үммөттү Шия деген балия каптайт. Себеби араб чөлкө менен жайылган ислам аскерлери ошол учурдун эң улуу империясы болгон Византияны жана Сасани перстерди талкалап, Алланын динин тездик менен таратып жаткан эле. Бул Мажуси отпарас перстерди тынчсыздандырды. Алар исламга болгон душмандыгын ачык билдирбестен, ичтен түрдүү фырка агымдарды жана кыймылдарды жаратуу менен жасашкан. Анткени ислам динин кылыч менен гана жеңүү мүмкүн эмес эле. Саясий келишпестиктерди колдонуп, мусулмандарды экиге бөлүүгө жетишишет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан кийин халифалыкка Али разияллаху анху татыктуу эле деген шылтоо менен Алинин шиясы, башкача айтканда партиясын, тобун түзүшкөн. Алгач жөн гана саясий көз карашта айырмачылык болгон шиялар кийинчерээк ишеним маселесинде дагы бара-бара жаңылыктарды киргизип отуруп, жыйынтыгында исламдан алыстап, өзүнчө кыймыл агым болуп калыптанышат. Натыйжада шия агымы пайда болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир жолу Али разияллаху анхуга Иса алейхисаламдын артынан эки тайпа адашкандай, сенин артыңдан да эки тайпа адашат деп айтат. Иса алейхисаламды христиандар ашыкча сүйүп, Кудайдын баласы деп адашышса, жөөттөр ашыкча душманчылыктан улам пайгамбар эмес деп китебине да ишенбей адашып кетишкен эле. Дал ошол сыяктуу Али разияллаху анхуну бир тайпа ашыкча жакшы көрүп, аны пайгамбар, түгүл Кудай сыяктуу көрүп алышты. Булар шиялар. Ал эми кээ бир топ болсо ага ашыкча душмандык кылып, чектен ашып кетишти. Булар болсо харижилер. Кийинки чыгарылыштарда да бул маселелерге кененирээк токтолобуз, буюрса. Ошентип бир кылымга жакын сунни шии маселеси алгач Амави халифатынын, кийинчерээк Аббаси халифатынын башын оорутат. 765-жылы шиялар ичара бөлүнүүгө дуушар болот. Ошол мезгилдеги шиялардын 6-чы имамы жана жетекчиси болгон Садыгулы Исмаилды имамдык мураскерлигинен куру калтырган. Исмаил өлгөн соң, аны ээрчиген тарапташтары аны чыныгы 7-чи имам болууга татыктуу деп, анын өлгөнүнө ишенишкен эмес. Тескерисинче ал жашырылып кайып болду деп ишенишкен. Кээ бир шия топтор Исмаилди өлтүрүп койду дегендери да болгон. Бул окуяны пайдаланган Маймун ибн Даюд аль-Каддах аттуу жөөт Исмаилдин атын колдонуп шияларды ичтен экиге бөлөт. Жыйынтыгында өзүнчө жамаат курат. Ошол күндөн тарта Исмаилди 7-чи имам жана Махди катары кабыл алган шиялардын тобу пайда болот. Аларга Исмаилилер деген ат берилет. Бара-бара алар күч алып, учурдагы Ливан, Сирия, Ирак, Персия, Түндүк Африка жана Орто Азия аймагына таралып, саясий жана аскердик күчкө ээ боло башташат. Өздөрүн мусулман деп атап келишсе да, негизги ишеними зороастризм, иудаизм, христианчылык, манихейчилик жана башка астралдык культтар менен биргеликте исламдын жуурулган бир аралашмасынан турган. Диний көз караш менен караганда бул исламга такыр туура келбеген бир ишеним эле. 10-чу кылымда Исмаилилер тарабынан Түндүк Африкада Фатими тукумунун бийлиги орнойт. Аты ислам мамлекети деп аталганы менен Фатимилер крестүүлөр менен ынтымакка келип, Аббасилерге жана Селжуктарга каршы согушушкан. Исмаилиттердин ишенимине ылайык, кыямат күнүнө чейин 7 имам бул ааламга жиберилет. 7-чи имам кайрадан кыямат күнү Махди катары жер бетинде кайтып келет. Дал ошол 7-чи имам жоголуп кеткен Исмаил деп кабыл алышат. Ислам аалымдарынын пикиринде мусулмандарга эң көп зыян берген жана монгол менен крестүүлөрдөн да ислам дүйнөсүнө балея болгон кыймыл бул Исмаилия кыймылы эле. Анткени дал ушулар 930-жылы Ыйык Мекке шаарын ажылык учурунда басып алып, Каабанын айланасындагы таваф кылып жаткан зыяратчыларды мыкаачылык менен өлтүрүп, Хажарул Асвадты, башкача айтканда кара ташты уурдап кетишкен. Замзам кудугун болсо өлтүрүлгөн зыяратчылардын өлүгү менен көмүп салышкан. 24 жыл бою Бахрейнде сакталган кара таш кийин кайтарылып ордуна коюлган. Исмаилиттер Курандын дегеле диндин ачык, жалпыга маалым захир жана терең жашырылган сырдуу батин мааниси бар экендигине ишенип, суннилер динди үстүртөн эле билишет деп айтып келишкен. Ошондуктан орто кылымдарда буларды көпчүлүк учурда батинилер деп аташкан.
алардын ишенимине ылайык жалгыз гана аларды жетектеп турган жана Кудай тарабынан тандалган имам ошол батын, жашырылган сырга ээ болуп, ага майын сунуу менен гана жөнөкөй адамдар ошол нерседен үлүш ала алышмак. Бул бузук ишеним адамдарды чыныгы Куран жана сүннөттөн алыстатып, акырындык менен бир сектанын жана бир лидердин кыңк этпес желдеттерине айланткан. Ислам аламдары батыниликти отпарастардын исламдан өч алуу аракети деп билишкен. Жана алар исламга ачык душмандык кылуудан да кооптуу деп айтылган. Анткени душмандын жүзү белгилүү. Ал эми мындай бузук жамааттар ар дайым ислам маскасын тагынып алып, мусулмандар ортосунда фитна жана бузгулук жаратышкан. Исмаилияга көп ийгилик алып келген, сунни аалымына эң көп зыян берген адам Хасан Саббах болчу. Бул адам жаштайынан дин илимдерине кызыгып, алгач Рей шаарындагы медреседе окуган. Кээ бир уламыштарга ылайык ал Селжук дөөлөтүнүн вазири Низамул Мулк жана белгилүү илимпоз Омар Хайям менен биргеликте бир сыныфта окуган деген пикир бар. Чыгышта окуяны 3 дос деген икая катары айтып жүрүшөт. Кийинчерээк дал ушул медреседен экендигин эске алып Низамул Мулк Хасан Саббахты хан сарайга кызматкер катары жумушка алат. Ошентип медреседе окуп жүргөн учурунда жаш Хасан Исмаилилердин бир мугалимине туш болуп, анын баянынан таасирленип Исмаили жолун тандап алат. Жаңы эле Селжук өлкөсүнө кайтып келген Исмаилилердин башкы дайы, башкача айтканда башкы дааватчысы Малик ибн Атташ 22 жаштагы жигиттин көзүндөгү жалынды байкап, жанына жардамчы кылып алат. Кайда барбасын жанында жүргөн Хасан Саббах коолук, амал көйлүк жана мыкаачылыктын түрдүү ыкмаларын үйрөнөт. Атташ менен биргеликте Мысырдагы Фатимилер сарайында бир топко калып, алардын саясий оюндарына да күбө болот. Фатимилердин Мысырдагы өкүм сүрүүсү көпкө узабай, Исмаилиттер да эки топко бөлүнүп кетет. Ал учурда Фатимилердин хан сарайында кызмат кылган Хасан Саббах да качууга аргасыз болот. Ар тарапта чачыранды болгон Исмаилиттердин башын бириктирген Хасан Саббах болгон күчү менен Селжук, Аббаси жана Фатимилерге каршы күрөшө баштайт. Кайрадан Селжуки өлкөсүнө кайтып келип, өз тарапташтары менен устазы Малик ибн Атташты өлтүрүп, өзү башкы дайы болуп аталат. Ошол күндөн тарта Хасан Саббах Исмаилилердин тарыхындагы жаңы доорун баштайт. Исмаили же болбосо батыни деп аталган бул бузук идеология акырындап жалпы ислам чөлкөмүнө ириң сымал тарай баштайт. Алар ачык жанатымыздын крестүүлөрдүн жортуулуу учурунда аларга жардам берип, алардын Шам аймагына кирүүсүн камсыздаган. Ал эми элди бул улуу нерседен алыс болууга чакырган көптөгөн ахлы сүнна аалымдарын өлтүрүп жок кылышкан. Кээ бирлери болсо өз жанынан коркуп бул Исмаилия же кийинки аты менен батыни кыймылын колдоп, керек болсо алардын окутууларын жайылтууда да сабак берүүгө мажбур болушкан. Адашкан бул топтун идеологиясы көпчүлүк учурда коммунизмге да аябай окшош эле. Эч ким мүлк же бир нерсеге ээлик кылбай, бардык нерсе ортодон колдонула берилчү. Тапкан кирешенин бир бөлүгү сөзсүз түрдө жамаатка жана Хасан Саббахка зекет катары берилип турар эле. Башында бир жетекчи турса, ага кыйшаюусуз моюн сунушчу. Жамааттан чыгуу өлүмгө тете. Эгерде жамааттын сыры ачыктала турган болсо, сөзсүз жазаланчу. Өзүнүн бузук окутуусуна жаңы тарапташтарды тартуу үчүн алар түрдүү ыкмаларды колдончу. Пара берүү, зынага мажбур кылып, кийин ашкере кылам деп коркутуу, курулай жала жана дооматтар менен шантаж кылуу, бала чака үй бүлөсүн уурдап качуу жана өлүм менен коркутуу бул ыкмалардын бири эле чет эле. Ошентип бара-бара батинилер Аббаси халифаты жана Селжук дөөлөтүнүн ичинде билинбеген мамлекет курууга жетишишет. Катардагы аскерлер жана аскер башчылар, хан сарай кызматкерлери, соодагер жана дыйкандар, өнөрпоз жана мугалимдер буларды колдоп, жамааттын ийгилиги үчүн аракет кылып калышкан. Саны күн сайын өскөн батинилер чырмоок сымал Селжук өлкөсүн ичтен чирите баштайт. Бири-бири менен жамааттык аң сезим аркылуу байланган бул секта мүчөлөрү эч качан бири-бирин сатпай, бузуку идеологиясын таратуу үчүн баарына даяр эле. Жада калса өз ата-энесинен да, бир туугандарынан да жана жоро жолдошторунан да баш тарткан батинилер болгон. Эгерде кимдир бирөө алардын лидерин жамандап же сындап койсо, алгач аны акча же бир нерсе менен оозун жапканга аракет кылчу. Болбой калса ачык коркутуп же өлтүрүүгө да барышаар эле. Мусулмандардын билимге болгон умтулуусун карызгөй ниетте колдонуп, батинилер өз мектеп медреселеринде таасирдүү адамдардын, соодагерлердин, амирлердин балдарына билим беришчү. Ал жерлер сыртынан кадимкидей медреседей эле көрүнгөнү менен балдарды бир жамааттын колчулугуна дуушар кылышаар эле. Көпчүлүк учурда көрөр багары жок жетим балдарга кызыгышчу. Анткени алар келечекте эч нерсеге байланбастан кыймыл үчүн чоң кызматты аткарчу. Ошол эле учурда Селжук хан сарайында элчилик вазифасын аткарып жүргөн Хасан Саббах
Билинбестен мамлекеттин бардык тармагына өз тарапташтарын жайгаштырганга жетишет. Жамааттын тарапташтары федайи, ал эми жаңы мүчөлөрдү таап келген кызматкерлер рафик деп аталчу. Ар бир чакан топту диний башчы катары бир дайы башкарса, ал эми жалпы батинийлердин башында башкы дайы жана Саидуна, башкача айтканда мырзабыз деп аталган Хасан Саббах турчу. Кимдир бирөө аны Саидуна деп атабаса, тарапташтар абдан ачууланып ызаланчу. Батинийлер эки жүздүү жана илими тайкы болгондугу үчүн ачык илимий талаш тартыш жүргүзө алышпайт эле. Сыртынан кадимки мусулмандарды колдогондой түр көрсөткөнү менен ичтен койнуна котур ташын сакташып, максатка жетүү үчүн убактылуу динден чыкканга да даяр болушкан. Кыймылдын ийгилиги үчүн зына, арак, кумар ойноо жана көптөгөн арам иштерди өздөрүнө адалдаштырып алышкан. Этияттык үчүн тутунган диниңде жашырганың оң же кээ бир ибадаттарды аткарбай койсоң да болот деп айтышчу. Ансыз да батинилерге өткөн адам көптөгөн парз болгон ибадаттардан бошотулган. Имамга ай сайын акча берүү аркылуу намаз окубай койсо да боло турган шарт жаралган. Наркотикалык заттарды колдонуп, мас болгон учурда Кудайга жетүүдөгү бир тепкич катары эсептешкен. Имам Газалинин пикирине ылайык батинилерди көпчүлүк учурда ээрчиме, акылы тайкы жана ишеничек адамдар толуктаган. Алар болбогон сандырак жомокторго ишенип, кимдир бирөө Куран жана сүннөттөн башчыларынын адашкандыгы тууралуу далил келтирсе, аны укпай жана кабыл албай, сенин бул сөздөрүң бизге таасир бербейт деп көгөрүшкөн. Исламдын далили деп аталган Худжжатул Ислам Имам Аль-Газали разияллаху анху аларга каршы 7 чоң китеп жазган. Ошолордун бири болгон батинилердин белин сындырган далилдер аттуу эмгеги көптөгөн батинилердин жана Хасан Саббахтын уйкусун качырган. Хасан Саббах өзүнүн тарапташтарына күнөөдөн аруу, катадан таза бир адам катары көрсөтүүгө жетишкен. Мен ар дайым Кудай менен байланыштуу болом. Пайгамбар жана Алинин рухун түшүмдө да өңүмдө да көрөм деп тарапташтарына ишендирген. Мындан сырткары кайып илимдерден кабары бар экендигин айтып, түрдүү психологиялык усулдар жана наркотикалык заттарды колдонуу аркылуу тарапташтарын жипсиз байлаган. Бирок зордун түбү кор демекчи булардын бузук жүзү ачка чыга баштайт. Хасан Саббах өзүнүн күчүн сезген соң Селжук дөөлөтүндө бир нече ирет төңкөрүш жасап, бийликти колго алууга аракет кылат. Саббахтын чыныгы жүзүн сарайдагылар билген соң Низамул Мулк аны куугундуктай баштайт. Алардын жашыруун чогулуш үчүн даярдалган үйлөрү талкаланып, жок кылынат. Хан сарай, базар, медреселердеги алардын тарапташтары изделип, даргага асылат. Хасан Саббах Селжук дөөлөтүнө каршы бирде крестүүлөрдү курса, бирде селжуктар менен Кыпчак жана башка түрк урууларынын ортосунда согуш тутандырууга болгон аракетин жумшайт. Анткени анын ар бир өлкөдө өзүнүн тыңчылары жана тарапташтары бар болчу. Бирок Алпарслан уулу Султан Меликшах бардык бузук оюндарын талкалайт. Тарапташтарынын саны күн сайын азайып жатканын байкаган Хасан Саббах селжуктардын борбору Исфахан шаарынан качууга аргасыз болот. Дервиш кейпинде айыл кыштактарды аралап, өз бузуку идеологиясын жаюуга аракет кыла баштайт. Анын тарапташтары дароо жүзүн өзгөртүп, эми койдун оозунан чөп албаган соодагер жана мугалимдердин кейпин кийишет. Ошентип жүрүп күндөрдүн биринде Хасан Саббах учурдагы Тегарандан 100 чакырым аралыкта жайгашкан Казвин өрөөнүндөгү Аламут чебине көз түшүп алат. Аламут чеби Аскалуу тоонун үстүндө 2000 метрлик бийиктикте жайгашкан эле. Дал ушул жер келечектеги батинилердин борборуна ылайыктуу экендигин байкап, бул чепти алуунун айла амалын издей баштайт. Кийинки ролигибизде Хасан Саббахтын Аламут чебин алып, ал жерден өтө кудуреттүү бир мамлекет кургандыгы тууралуу айтып беребиз. Бизден кабар алып туруңуздар.